Биримдик партиясына Чыпал Акбатов, Гүлзат Мамытбек, Кайрат Кыргыз да кирет. Самара Каримова Биримдик партиясына өтүп, Ош шаардык кеңешине аттанганы сын пикир жаратты. Бул көрүнүшкө коомчулук жийиркенүүдө. Мынча болду, Самарага караганда элге жакын, популярдуу өнөрпоздорду байкабайлыбы? Маселен, Чыпалак Баатыр, Гүлзат Мамытбек, Кайрат Кыргызды алсак, булар дагы Биримдикке киришсе, жагымдуу маанай тартуулабайт беле элге? Эмесе биз идея берип атабыз. Иш жүзүндө Биримдик партиясы лидерге жарыбай, алдыртан эле чүнчүп калышса, береги үч шоу менен маанай көтөрөт эмеспи, байкап көргүлө да, деп жазып чыкты жергиликтүү басылмалардын бири. Маалымат булагы: Назар Ньюс.